Манас FM'de Автопортре Токторусы. Кутмандуу угушуп күнүңүздөр менен дейли. Жалпы Манас радиосунун угармандары, ошондой эле автопортрет уктуруусунун күйөрмандары, сиздер менен кайрадан автопортрет программасы. Жогоруда айтып кеткендей эле, жана ошондой эле алып баруучу мен Жомарт Шайылдаев, жана бүгүн шайыр биздин болгону модераторубуз болуп, жакча диджей болуп музыканы коюп турат. Бүгүнкү коногубуз биздики актер десең актер, тамашоочу десең тамашоочу, тамада десең тамада. Азыркы күндө эң алдыңкы алып баруучулардын бири десе дагы эч жаңылышпайбыз. Жана ошондой эле эң шайыр адамдардын бири Актан Рыскелдиев бүгүн конокто. Кандай келип алдыңыз? Кош келдиңиз. Жакшы, ассалам алейкум бардык угармандарга, бардык бизди угуп аткандарга салам айтабыз. Кечээ эле жаз болчу, бүгүн кайра кыш болуп калды. Бирок ошого карабай маанайлар ачык болсун. Алдыңкы бир саат, албетте, алдыңкы бир саатта бардык көңүлүм сиздер менен. Ошол сыртта суук болсо дагы биздин бүгүнкү угармандарыбыздын маанайын 102.9% көтөргөнгө сиз дагы көмөктөш болот деген ишенчтебиз. Эң негизи эле угармандарга башында айтып коелу, бүгүнкү биздин коногубузга менин адашым десем дагы болот, Жомарттын образын аткарып калган, же болбосо Быштагы образын аткарып калган, же такыр эле Эрке Сары мырзабызга, коногубузга суроолоруңар болсо 0705 00 102.9 смс билдирүүлөрдү, суроолоруңарды жиберсеңиздер болот. Жана ошондой эле атайын биздин спонсорлорубуздан, демөөрчүлөрүбүздөн билет дагы ойнотулуп жаткан учур. Ал кайсы десеңиз, кыргыз киносунун билеттери. Негизи эле мындай баштайлы, маанайыңыз тууралуу сурап алдык. Эми ушул сыртта болуп турган аба ырайы, же жаз эмес, же кыш эмес болуп атканы сизге көңүлүңүзгө, же болбосо маанайыңызга кандай таасир берип атат? Таасир берет, анткени мага негизи кыш мезгили жакпайт. Мен бирок баягы дейин десем элдин баары айтышы мүмкүн. Азыр ар бир мезгилдин өзүнүн керемети бар, анткени болбойт тиги бул депчи. Бирок мен кичинекей кезимен Нарын шаарында чоңойгондуктан ал жактан кыштын акесин окутуп койгом да. Ооба, Бишкекке келгенде Бишкектин кышы өзгөчө суук болот, ошондуктан билбейм, чыкса мага кыш мезгили анча жага бербейт. Ал эми мына кечээ жакында эле жаз келгенсип күн чыгып дегендей жылуу болуп атканда аябай сүйүнүп аттым эле. Бүгүн болсо кайра кичине кар жаап иш кылса ушундай кандай сары. Эми Эрке Сары долбооруңуз менен дагы ачылышы менен, башталышы менен, уланышы менен куттуктап кетели. Андан кийин автопортрет программасынын эми негизги миссиясы, же болбосо максаты дей турган болсок, келген коногубуздун кайсы кесиптен өкүлү болбосун, ал коногубуздун баягы өмүрү чыгармачылыгы болобу, өмүр баяны болобу, башынан башкача айтканда адан яга чейин бардык угармандарыбызга сахнанын арка жагындагы, экрандын арка жагындагы Актан Рыскелдиевдин жашоосу тууралуу айтып, жалпы портретин түзгөнгө аракет кылмакчыбыз. Эгерде албетте суроолор жакшыраак болсо, кызыктуураак болсо, анан жанагы ар кандай суроолор болот го, күнүгө эле бериле турган суроолорчу, ошолордон качып оригиналдуу суроолор болсо, ошолорго чын жүрөктөн жооп бергенге албетте биз даярбыз. Ошондуктан чамдаңыздар. Бүгүнкү суроолор билбейм, абдан эле көп. Биздин көчөкү инстаграмдан көргөн болсоңуз, ошол инстаграмдан дагы сторилерге атайын силердин күйөрмандарыңар жаадырган суроолор көп. Азыр ватсапта жаадыра баштады. Биз түзгөндөр да абдан көп, баардыгына жетишкенге аракет кылалы да. Эң биринчи эле суроо: кайсы жактын кулунусуз, качан төрөлдүңүз эле? Эң баналдуу суроо албетте бул. Ушундан баштап алалы дагы, андан кийин акырындан уланталы. Макул. Өзүм Ысык Көлдүн колуна болом, Ак Суу районунун Пионер деген айылынан. Эми атам ошол жактан да, ата тегим. Ал эми тай жагым болсо Нарын шаарынан, Жалгыз Тарекатта айыл бар, ошол жактан. Балалыгым Нарын шаарында өткөн. Ал эми өзүм Көлдүкмүн, көлгө жакынмын. Кыска нуска ушундай эле. Бала чагыңызда негизи эле абдан шок болдуңуз беле, же жоош эле жакшынакай жүргөн, жакшы окуган балдардын катарында белеңиз? Жок, негизи айтып койсок го, баягы жоштон жоон чыгат депчи. Мен жоондон жоон чыккан да. Эң сонун, эми бөлө келгенде баягы мектепти окуп бүттүңүз, анан университетке тапшырдыңыз. Ооба, мектепти Бишкекте бүттүм, Алабүдүн биринчи орто мектебинен. Анан Кыргыз мамлекеттик искусство институтуна тапшырып, азыр албетте университет искусство жана маданият Бибисара Бишналиев атындагы тапшырып, 5 жыл окуп, анан ошол жактан учуп чыктык ошол. Тамашоого келип калган баягы эмне дейбиз, тажрыйбаңызды
кантип келип калдыңыз? Негизи эле мен өзү кичинекей кезден бери КВН-ге кызыккан баламын. Бу мектепте окуп жүргөндө, нарында жүргөндө деле, бияктан Бишкектен деле, институтта окуп жүргөндө деле. Бирок биздин институттан баягы биздин мугалимдер КВН-ди жеңил-желпи нерсе көрүп, ал жакка чыгарчу эле эмес да. Ал жакка кандай десем, жаман көрүшчү, бахалтура депчи. Анан университетти бүтөр менен эле практикага барып калдым, Киршол айылына. Анан ошол жактан команданы чогултуп, Аламүдүн райондук маданият үйүнүн дагы жаш балдары чогултуп, окуучу балдары чогулду, анан келип тамашага катышып калгам. Ошол 2010 жылдан башталды. Эми ошол тамашоодо дагы аттап өтүш үчүн тамашоодо эң сиз үчүн жаккан, же болбосо сиз эрегишкен командалар тууралуу, же болбосо кайсы адам, же болбосо кайсы тамашоочу сизге жакчу эмес эле, кимди мүмкүн жаш чагыңызда кумир катары көрчү элеңиз? Жок, мен эч кимди кумир көрчү эмесмин. Мен мисалы үчүн жаш командалар келип, чоң командаларды көрүп, биз буларды ута албайбыз да, булардын жанында бизде шанс жок да деп айтышат да. Мен болсо келгенде эле өзүмдүн балдарыма биз бүгүн аттуу баштуу командаларды, достук жигиттер болчу ал убакта, ушуларды бүгүн утабыз деп эле ар бир оюн сайын ушинтип келчүбүз. Утуп калчубуз албетте, бирок баягы утабыз деген эрк менен бычтык да биз оюндан оюнга. Анан өткөндө бир жолу студенттик лиганын командаларын чогултуп алып, анан бир фестиваль болмок, кышкы беле жазгы беле, анан ким утат дейсиңер десем, ой силер ойноп атканда бизге шанс жок да дейт. Ошондо жин менен айткам да, бүтүп барыначы, антип отурсаңар ойноп эле койгула депчи. Мен менде эң улуу командаларды утабыз деп, ошолор менен тең тарашабыз деп, анан баягы алдыга чыксаңар албетте жыйынтык болот. Анан биз булардан кыйын эмеспиз да, булар кыйын да деп отура бересиңер, анда ошондой болуп жүрө бересиңер. Ким жакчу эмес эле, мисалы ошол эле тамашоодон мүмкүн ноунеймдеги Муратпы же жигиттердеги Азаматпы деген сыяктуу? Жок, андай деле жакпаган деле адамдар жок болчу. Болгону баягы атаандаш катары күчтүү болгону үчүн жакпай калышы мүмкүн болчу баягы. Ошол эле Айкей, Моника Белучи, ошол эле ак өргөнүн балдары. Бирок жакпайт эмес, кандай десем, жеңилүүнүн ызасы болуп калчу. Жеңилүүнүн ызасы, анан жиним келсе ошол командаларгачы, эмкиде кудай буюрса жеңебиз депчи. Эми ошол эле учурда мисалы Эл эмне дейт долбоорунун идеясы кимге таандык? Калп айтпасак, тамашоо мезгилинде эле Эл эмне дейт долбоорун алып чыгып элге суна баштагансыздар. Эми ошол Эл эмне дейт долбоору кимге таандык? Аны менен элге эмнени берели дедиңиз? Негизи биздин командада Мыкы деген бала бар, Мыктыбек Мукаев. Анан ал өзүнүн достору менен, стендаптагы достору менен, орусча КВН-де достору менен Жарай Сити долбоорун баштай баштаган. Один один студия мененчи. Анан ошол убакта мен кызгандым чындыгында. Мыкы, эмнеге сен ошол жакта башка балдар менен Жарай Сити кылып атасың? Ал эми бизди эмнеге тартпайсың десем, Мыкы, эми Актамбайке бизде продюсерлер бар да, алар ошолор айтканын кылабыз да дей берчү да. Анан мен аны түшүнчүмүн, мейли анда продюсерлериң болсо да. Бирок айтчумун, эгерде мүмкүнчүлүк болор менен бизди тарт депчи. Анан бир жолу Жайдарманга барганда Астанага, ошол Астанада мага айтты Мыкы, Актамбайке продюсерлер чакырып атат, эгерде долбооруңар болсо кыргызча алып келле деп атат дегенде, анан Радик Эшимов аттуу командалаш бала менен экөөбүз болжол менен концепциясын түзүп койгонбуз. Баягы жети дубандын жети баягы каарманы, анан ошолор ар бир чыгарылышта жети жолу скетч болуп чыгып турат. Анан жети каармандын окуясын берип турабыз күлкүлүү кылып депчи. Анан так ошол учурда биз Ак Кеме командасы менен биригип баягы иш алып бара баштагандыктан, аларга дагы чогуу айтып, алар менен кошо баштап, анан ушинтип башталып кетти да. Анын токтоо себеби эмне себептен Эл эмне дейтти азыркы учурда токтотуп койдуңуздар? Эл эмне дейт эми кээ бир балдар бизден, ошол эле Ак Кеменин балдары студиядан кетти, баягы өзүнчө иш кылабыз деп. Анан алар жок, Эл эмне дейт деле жок, анан токтотуп койдук ошо. Тамашоого азыркы учурда кайра чакырса барып ал жакта ойной бересиздерби, же тамашоонун деңгээлинен өсүп кеттик деген ойдосузбу? Тамашоого негизи чакырса күнү эле ойной бергендей баягы эме бар да. Анткени ал баягы эме сыяктуу, кандай десем, бир татып алгандан кийин кайра кайра таткың келе берет да. Элдин күлкүсү, элдин кол чабуусу, сахнанын сүрүү дегендей. Албетте чакырса ойнойбуз, бирок эгерде биздин атаандаш командалар баягы татыктуу болсо, ошол эле ак өргө, ноунейм, моника, баягы биз ойноп жүргөн убактагы командалар болсо, анан албетте азыркы кичинекей майда бар командаларга кошсо, анда балким баягы оюндан тышкары, конкурстан тышкары ойноп коюшубуз мүмкүн, балким.
Эң сонун эми бул жакта бир аз тыныгуу кылалы дагы, ал тыныгууну биз WhatsApp угармандарыбызга берели. Ал жакта такыр жаап кете электе, четинен сортоп алалы. Биринчи эле угарманыбыз 0201 Салмат Бактанбай экен, Instagram'дын сиз үчүн мааниси. Экинчи суроом, балдарым спортчу болушун кааламакмын деп калган жайыңыз бар. Кыргыз спортчуларынан кимди өзгөчө баалайсыз жана кайсы спорттун түрүнө өзүңүздүн балаңызды берсем дейсиз? Instagram эми азыр элдин баарынын жашоосу баягы социалдык тармактар болуп калбадыбы? Мен негизи Instagram'ды кандай десем, жөн эле көңүл ачуучу нерсе деп билем да. Өзүмдүн оюмду билдире алам ал жактан. Күлкү тамаша аркылуу актуалдуу нерселерди элдерге жеткире алам дегендей оюмду билдирем. Ошондуктан Instagram мен үчүн мындай эле көңүл ачуучу жер. Анан албетте ал жакты баягы кошумча эмне деп койчу эле каражат, кошумча киреше тапкан жер деп, анан ал жакты бизнес кылып алгандан деле алысмын албетте. Анткени эми Instagram ал жака колдонуучулар өзү менен өзү келди да. Мен баягы маындай терминен менен күнүгө ар биринин үйүнө каккылап мага жазылып койчу деп анан бүт баарын ошентип чогултсам, анда баягы бар акчамды аягыма чейин баягы сыгып колдонмокмун да. Бирок бир күнү эле тиги Instagram'ын жаратуучулары ушул Instagram жөн эле койбойлу деп жаап салса бүттү да, анда элдин баары эмне болот? Ошондуктан ал жакты мен жөн эле көңүл ачуучу жай деп билем. Анан баардык социалдык тармактар ошондой эле да, эми баарлашуу, таанышуу дегендей. Түшүнүктүү. Балдарым спортчу болушун каалам. Анткени өзүмдүн баягы кичинекей кезден бери көксөгөн максатым бар болчу, бирок албетте анын баары ишке ашпай калды. Мен күрөш боюнча чемпион болом же болбосо футбол боюнча деп, анан ошонун баары калып калган да, белгилүү себептер менен. Ошондуктан балдарымды албетте келинчегим экөөбүз тең баягы спортсмен катары көргүбүз келет. Албетте футболчу болсо дегендей, же болбосо күрөш жагынан шылса кыргызымдын келгени жараган спорт болбосо деле. Негизи эми бул баягы биздин каалообуз эле, каалообуз эле. Анан чоңойгондо өзү тандайт да. Кыргыз спортчуларынан кимди өзгөчө баалайсыз деген? Баардык футболчуларды баалайм. Биринчиден баардык футболчуларды, бир ар биринин атын атап отуруп эле коеюн, анткени көп да. Жана албетте Айсулуу кызыбыз катуу, Валентина Шевченко катуу. Эми аларды катуу деген себеби азыркы биздин мамлекеттин акыбалына карабай, спорттун акыбалына карабай ийгиликтерди жаратып жетишип, кыргыз элинин намысын коргоп, кыргыздын атын көтөрүп аткан үчүн аларды баалайм. Жана албетте Акжол Махмудов аттуу кыргыз күрөшүндөгү чыган жигиттер бар, алардын баарына дагы албетте таазим этебиз. Алардын баары дагы эмгек кылып атышат дегендей, бүт баарына менден ийгилик каалайм. Ошо 10-19 менен аяктаган угарманыбыз эмнени эч качан реклама кылбайсыз деген экен. Арам нерселерди мага көп кайрылышат. Мисалы үчүн жанагындай эмне деп койчу эле, маркетингтер болот го, сетевой маркетинг сыяктуу, же болбосо казино, мазино деген сыяктуу нерселердин баарын мага сунушташат. Жанагы үйдө отуруп акча таба алам, анан тигиндей мындай, анан бир бирин акысын жеп, анан акча тапчу нерселердин баарын реклама кылбайм мен. Жана ошондой эле жанагы сыяктуу ставкалар болот го, спортко ставка коюп, анан букмекер мен ошолордун баарынан качам. 44-21 менен аяктаган угарманыбыз саламатсызбы Актанбай эке, тойдо болгон ыңгайсыз учурларыңызды эстей аласызбы дейт. Негизи менин тойлорумда ыңгайсыз учурлар болбойт, анткени сонун болот да. Эми кандай десем, шаңдуу, күлкүлүү, элдин баары жыргап дегендей. Эми албетте мындай эстесем эске келбейт, анткени эсте калган эмес да демекчи. Ал эми ар бир тойдо өзүнүн кызыктары болот, ар бир тойдо бирден мас байке болот дегендей, ар бир тойдо бир мээнин жеген жеңеке болот, жеңе. Ошол сыяктуу нерселердин баарын эстеп отурсаң эске деле эчтеке келбейт экен. Өзүңүздүн мындай эсиңизде калаарлык эч нерсе деле болгон эмес? Жок, болгон. Эми бир жолу үйлөнүү тойдо аркы ресторандын балдары менин балдарымды тепкилеп сабап кеткен. Ошондой сыяктуу баягы негативдүү окуялар болгон, бирок аларды эстегим деле келбейт да. А мындай кызыктуу окуялар толтура эле болот, бирок ошондой өлө сонун болгон вай деп эстей турган эчтеке жок да. Демек той демекчи, өзүбүздүн кайра суроолорго кайталы, негизи эле тамадалык кесипти аркалап дагы ортодо жүрдүңүз, азыркы учурда деле алып барып атасыз. Эми ошол тамадалык кесипке жалпы тамашоочулардын өтүп кетишин кандай карайсыз ошол нерсеге? Жана өзүңүз тамадалыкка эмне себептен бардыңыз эле? Албетте эл
элдин баягы орусча айтканда эмеси болгон спросу болсо, демек алар жакшы алып барат. Суроо талабы болсо, демек алар жакшы алып барып атат. Анткени алардын сөзү, сүйлөгөн сөздөрү жалпак тилде, элге түшүнүктүү, бат жеткирет дегендей, кечки декламация айтып бир чаттап алган нерселерди айтып отурбайт. Ошондуктан ошол жеңил-желпи нерсе үчүн анан албетте юморду, импровизацияны ордору менен колдонгон үчүн анан тамашачылар алып баруучу жакты тандап кетип атышы керек. Бирок азыр тамашачылардан тандалып эле калды, бир 4-5 эле калды. Убагында өзү иргеп атат, эл жок, эл өзү иргеп атат, анан жашоо иргеп атат, мезгил иргеп атат. Анткени ошол эле Эмир Исаналиев, ошол эле Самат Эркинбеков, дагы кимдер бар эле, толтурат, толгон токой тамадалар бар болчу негизи тамашадан чыккан. Ошонун баары эле баягы кандай десем, той менен кечке жүрө берсең чыгармачылыгың аксап калат да. Ошондуктан чыгармачылыкты алып кетели деп тойдун баарын таштап салгандар бар. Ал эми мен деле тойлордун аркасынан чуркабайм, заказ болсо болду, болбосо жок, баягы мен алып баруучумун деп төш кагып эмете элекмин да, анткени мен алып баруучу эмесмин. Ошол эми кийинки тепкичке өтө берсек, албетте бул үй бүлөңүз тууралуу сөз болмокчу. Эң биринчи биякта инстаграм колдонуучулардагы жана ватсаптан дагы көп келген суроолор, Фируза айым менен кандай таанышып калдыңыз эле? Ал алдагы чыгармачылык жааттан таанышуу десем болот. Анткени мен искусство институтунда 4-чү курста окуп жүргөндө ал 1-чү курска тапшырып, анан эми баардык эле жогорку курстарда окуган балдар, жаңы келген кыздарды карайт эмеспи? Ошол сыяктуу эле таанышып, анан чогуу КВН ойноп дегендей, ошентип эле таанышып калганбыз. 10:34 менен аяктаган угарманыбыз, уулдарыңыздын атын Жантай, андан кийинкисин Анатай, эгер уйкач коюп турсуз дейт, эгерде үчүнчү балаңыз төрөлө турган болсо кантип уйкаштырасыз деген экен. Көкөтай, балким көкөтай, мага көкөтайдын аты жагып атат. Көкөтай. Эми албетте уул болуп калабы, кыз болуп калабы дегендейчи, ар кандай варианттар бар, бирок мен келчегим өткөндө ушундай кийинки балабыздын атын ким болсун, мен тандап койгом дейт, анан деп баягы эметкен жокмун, такаган жокмун кандай ат депчи. Анткени биринчи Жантайдын атын чоң атамдар койгон, чоң атамдарды мен атам чоң атасы койгон. Ал эми экинчи Анатайдын атын өзүм койгом мен, анткени Чыңгыз Айтматовдун эрте келген турналарындагы сонун чыгармасында Анатай аттуу жигиттин образы мага аябай таасир этип көңүлүмдө калып калган да, ошондуктан Анатай деп баягы дароо эле жагып, дароо эле коюп салгам. Анан үчүнчүсүн мен коем дейт, анан эми көрөбүз да, кудайдын буйруганы да. Балким дагы бирөө жагат, туурабы? Балким аягы дагы тай болуп калышы мүмкүн. Эми ушул эле жерден баягы биринчи балаңыз төрөлгөндөн кийин өзүңүздүн бир интервьюңузда бар экен, сиз айткан, сиз төрөлгөндө карындашыңыз төрөлөрдөн мурун сиз жылтырактарга жакын болгон үчүн апаңыз айткан болчу, жылтырактарга жакын демек кыз төрөлөт деп. Анан ошо биринчи уулуңуздан кийин дагы айткан сөзүңүз бар экен, экинчи балаңыз эркек, башкача айтканда уул болуп чыкканда апаңыз эмне деди? Эчтеке деген жок, эми кыз төрөлө дейт элдин баары эле эмнегедир, эми эптеп кыз төрөлө деп. Эми бул билбейм, эми бул деле албетте кудайдын буйругу. Келинчегим өзү айткандай, негизи келинчегим эметчи эмес, мен кыз төрөшүм керек, же болбосо мен эркек төрөшүм, иш кылса аман эсен төрөлсө, баягы 12 мүчөсү бир болсо, 12 мүчөсү аман соо төрөлсө эле болду деп баягы ниет кылганбыз да. Ошондуктан бизге мааниси деле жок, кыз болобу эркек болобу, ден соолук э, негизи кыз. Анан өзүңүздүн дагы эле интервьюларыңызда жиним мурдумдун учунда деген учурларыңыз бар. Мына жаңы эле эфирге келе калып, мени эмнеге эч ким тоспойт эт деп, мен сөйүнүп кетсем биякта эжекелер жөңгүлөчү, жиндемеңиз чи деп мени жоштуп коюшпадыбы? Анан ошол эле жубайыңыз дагы белгилеген учурлар абдан көп экен. Акыркы жолу болобу, же өзүңүздүн эсиңизде каларлык болобу, эң катуу кимге жана эмне себептен жиндендиңиз эле? Эсимде жок экен. Же эсимде барбы? Көп болгон үчүнбү, же көптөн бери болбогон үчүн? Көптөн бери болбогон үчүн го дейм, көптөн бери болбогон үчүн. Эми баягы хейтерлерге жиним келет кээдечи, инстаграмдагы жаман жаман сөз жазгандарга, ошолорго эле жиним келет. Бирок эми ал баягы убактылуу эле эме да, эмоцияда ашып кетсе, бир 2 мүнөттөн кийин башкага алгысып кетесиң да. Ал эми жашоодо мен жинимди келтирип ушунчалыкка жеткиргенде эле күндөр жок, эсимде жок. 26:53 менен аяктаган угарманыбыз, Салам Манас радиосу, Салам Актан байке, сиздин үй бүлөңүздүн аябай чоң фанатымын. Бутуңуздун өлчөмү канча дейт? Үй бүлөңүздүн абдан чоң фанатымын, картошка канча болуп калды дегенде эле суроо эле. 39-40 килем болжол менен, бирок баягы эмете берет,
Алмаша берет, кейде 42 кийип калам, кейде 39, кейде 40, кейде 41. Ар кандай. Же бутум ушундай күн сайын алмаштырабы? Балким. 0793 менен аяктаган угарманыбыз, лакап атыңыз барбы дейт. Жок, лакап атым жок, анткени атамдардагы кичинекей кезден бери буларга баягы кайманат койбогула, кличке койбогула деп туугандарын баарын урушкан баягы учур болгон экен да. Ошондуктан биз эркелетсе дагы актама көктама, актамашкин көктамашкин деп эркелетип, мисалы үчүн анан баягы акуу жанан дегендей ар кандай аттар болуп кетет го. Андай аттарды койдурган эмес да. Ошондуктан азыркыга чейин мен актаммын, байкен Дастан карындашым керемет. Ошо. Эми акырындан үй бүлөнү дагы жыйынтыктайлы дагы актерлук кесипти аркалап баштаганыңызга өтө баштайлы. Жаңылышпасам эң биринчи мындай чоңураак роль жараткан экранда бул Ван Чопа тасмасы Дастак болгон. Ооба. Ал ушундай да окуучулардын окуясы да. Ал эми бири бирибизге аттанып атканда негизи суюктун баягы сценарий жазып атканда негизи ал Элимдиттин скетчтеринен жаралган образ да Ван Чопа. Ошондуктан ошол жакта баягы эмелер жазылып атканда кайман аттар жазылып атканда меники жок болчу. Мен актан эле болчумун да. Жок акта эмес, эми аты жок болчу, чыгылса меники жок болчу. Суюк бар болчу, копченый бар болчу, чуток бар болчу, анан сен ким болосуң деп анан. Мени кичинекей кезден бери элдин баары сары быштак дешет, сары машке дешет, сары аюу дешет. Сарымын да. Ошондуктан быштак боло берейин деп баягы бүт баарыныкы тамак ашка тиешелүү болуп атпайбы? Суюк, копченый, анан чуток. Мейли мен быштап болор эн деп анан өзүңүз ойлоп таптыңыз беле же өзүм багы деме бергем да эмне деп койчу эле демилге сунуш. Эми ошол эле актерлук кесипти буга эми айтып атпайбыз башынан бери алып баруучу же болбосо тамада вайнер катары да таанылып калдыңыз. Ал иштериңизди дагы деле улантууну пландап жатасызбы же вайндардан дагы чоңойтуңуз? Негизи вайнер эмесмин, негизичи вайнер деген Шункар Бишиналиев вайнер, Эмиль Исаналиев вайнер. Алар ошол менен акча табышат, алар күнүгө вайн тартышат, ойлонушат ошол менен. А менин вайндарым кандай? Менин вайндарым кетип баратып баягы келе мыякан тарта коебуз деп баягы убагы менен чыга калса эле тарта коем да. Анан аны менен отуруп кечке вайн тартыш керек эле деген нерсе менде жок. Ошондуктан баракчамды эле көрсөң ар тараптуу нерселер чыга берет да. Бир туруп клейген блогерлик пост болсо, бир туруп баягы демотиватор сыяктуу же болбосо мем сыяктуу сүрөттөр, бир туруп үй бүлөм, анан кээде кээде вайн чыгып калат дегендей. Андыктан мен вайндер эмес, жөн эле баягы көңүлүмө жаккан нерселерди юморго аралаштырып тартып коем. Ошол актерлукту болсо албетте алып кеткенге аракет кылабыз, анткени алдыда көптөгөн долбоорлор бар оюбузда. Ошонун баарын ишке ашырып актерлукту дагы алып кеткенге даярбыз. Эми ушул сөзүңүз деле улай, кошунаны тандабайт сериалы азыркы учурдагы билбейм негизи эле кыргыз киносу дейбизби же кыргыз сериалдары дейбизби, илгерки классикалардан кийинки эле азыркы эң жакшы баягы сюжети жагынан болобу же логикалык бир түшүндүрмөлөр жагынан болобу эң эле жакшы сериалдардын бири болуп келатат. Ошол сериал тууралуу албетте режиссер сиз болбосоңуз дагы өзүңүздүн оюңузду билдире кетсеңиз биринчи. Жакшы сериал. Жок, ал сериалга мисалы сизди чакырышты беле же сиз атайын кастингден өттүңүз беле? Жок, биздин өзүбүздүн студиянын балдары тартып аткандан кийин Элемнейт деген эле долбоор, Элемнейттин режиссери айтып атпаймы жана Ради Гешимов деген бала депчи. Элемнейт бүтөр менен эле сериал тартабыз болуп калды. Анан Ростислав Ященко деген Азия Микс ойногон орус бала бар, ошол баягы момундай тартпайсыңар кошунулар жөнүндө деп койгондо эле дароо эле ошого асылып ошону өрчүтүп кетишти балдарчы, атайын сценарий жазган балдар. Бизде офисте клейген команда бар да, креативдүү команда. Анан эчтеке сценарий жазылып эле аткан мага. Актан сен бир башкы ролдордун бирөөсүн болосуң депчи. Назир экөөбүзгө айткан да. Калгандары мындай тандалмак. Ошондуктан Эрмек Талайбеков чакырылды. Айжан Аденова деген баягы жара чичидеги актриса кыз ал дагы чакырылды. Тогон Арзикеева чакырылды, Бек Турсенов чакырылды. Ал эми Назир экөөбүз чакырылган жокпуз, анткени бизге башында эле роль бар болчу да. Эми ошол Жоомарттын ролу же болбосо Жоома деп таанылган көбүрөөк. Ал жакта негизи элдин байкашы боюнча же болбосо менин байкашым боюнча деле өзүнүн аялын иштеткиси келбеген, аялынан баягы аялы көбүрөөк тапкысы келбегенби же үйдө отурсун дегенби, ошондой бир образ да. Эми ошол образга чыныгы актан Рыскелдиевдин образы канчалык деңгээлде жакын? Бир эле
жалкоолугу эле жакын, калган нерсе эчтекеси жакынбыз. Анткени мен ошондо ошончолук келесе болсом анда билбейм, анда үй бүлөдө күнү уруш болмок, чырчатак кылмок дегендей. Эми ал баягы кыргыз эркектеринин 60% берип атпайбы, куру намыстар болот го. Колунан эчтеке келбейт, бирок куру намыс болушат да мындай үйдө жата берип баягы. Эптеп сөттөп иштеп кичине таап келет, анан болду оюнун баары PUBG таң аткы сыяктуу ойношот дегендей. Кичинеге таап келгенин колко кылышат, ушул сыяктуу образ да аны жазып атканды айтышкан багачы. Ошондуктан албетте кээде-кээде ичип коет, балким кээде-кээде аялына кол көтөрүп коет, бирок ошого карабай бактылуу жашаган үй бүлөлөрдүн образы. Ал менин болсо өзүмдүн жашоомдон алсам биз бактылуу жашап атабыз. Мен кичине жалкоомун, бирок калган нерсесин эчтекси эч нерсесинин тиешеси жок. Футболго андан сөздөрүңүзгө караганда кызыгат экенсиз. Эми чындыгында Дордойдун көрөрманысызбы? Жок. Чындыгында кыргыз футболунун көрөрманымын, бирок баягы кыргыз премьер лигасынын командаларын эч кимде эле колдобойм. Кичинекей кезде Нарында Дордой өзү Нарындан чыккан команда да. Кичинекей кезде Нарында баягы Дордой ойноп жүргөндө биздин Нарында стадионго келип ойногондо аябай барып колдоо көрсөтчүмүн. Андан кийин эле дүйнөлүк футболго кызыгып кеттим. Анан албетте кыргыз футболун колдойм. Ал эми жергиликтүү премьер лиганын командаларын караганга деле убактым жок. Башка клубтардан мисалы Барселона, Реал Мадрид, Арсенал Лондон, анан Спартак Москва, ушул үч клубка кичинекей кезден бери германдык кылам. Эми алдыга карай улайлыдагы так кийинки суроолор инстаграмга өтөлчү азырынча. Инстаграмдагы атайын сизге келген суроонун бардыгын четинен жаадыра турган болсок, так, биринчи эле суроо. Актамбайке, жылдыздардын баардыгы эле гиф тартып жатат, гиф уюштуруп жатат. Сиз гиф уюштурууну пландап жатасызбы дейт. Негизи оюмда бар болчу. Бирок элдин баары, жылдыздардын баары катар-катар менен чыгарганда эл тажады, элдин баарынын сөздөрүн, ойлорун билип отурсаң, тажаттуушулар эй жөнүнө койбой деген сыяктуу нерселерден кийин албетте мен деле негизи ал эме да. Кызыкчылык үчүн эле да. Мисалы үчүн гифке спонсор болосу деп менден көп чакырышат. Мен болбойм дейм да. Анткени спонсор болсоң албетте сага бир 30,000-40,000 колдонуучу кошулат. Бирок алардын көбүнчөсү сени тааныбайт. Алар кызыкчылык үчүн конкурска катыш үчүн эле кошулат. Анан сен лентага аялың менен же болбосо балдарың менен сүрөт жүктөп койсоң, бул эмне болгон нерсе деп ар кандай жаман жуман сөздөрдүн баары кетет да. Ошондуктан алар көбүнчөсү ошол жактан хейтерлер келет, анан көбүнчөсү сенин жашооңо кызыкпаган, мага болсо жазылгандар атайын мени тандап актандырыш келдиевке жазылам деп жазылгандар болсо деп. Ошон үчүн баягы гифттерге катышпайм дагы, гифти уюштурбайм дагы. Бул Жумабек 007 аттуу колдонуучунун суроосу болчу. Андан кийин эле азыркы сөзүңүздү улай суроо берип кетели. Муридинова аттуу угарманыбыз, так, инстаграмда абдан көп убакыт өткөрөсүз, балдарыңызды дагы көп чыгарасыз, көз тиет деп коркпойсузбу дейт. Кудай сактасын, кудай сактасын. Албетте көз тийүү деген исламда бар, кыргыздарда бар дегендей, бирок кудай сактасын. Анткени менин колдонуучуларымдын арасында көзү жаман адамдар жок деп эсептейм. Көз тийсе мага деле көз тиймек да. Мен деле толтура кичинекей жаш балдарга эмес, негизи адам баласына деле көз тиет да. Ошондуктан бирок кээде тойлордочу мындай болуп калат да. Той алып барганда, концерт алып барганда ушунчалык катуу жакшы аябай сонун маанайда алып барганда менин музыкантым экөөбүздөн бир убакта экөөбүздүн башыбыз ооруп чыгат, же болбосо менин башым ооруп чыгат. Анан айтам дагы эле бизге көз тийип атат депчи. Анткени элдин көзү болот да, элдин сүрү болот дегендей. Бирөө эле жакшы суктанып карап койсо балким көз тийип калышы мүмкүн. Ошондуктан ошондой учурларда дароо өзүбүзгө дем салып, дары пары иче калып, анан алар улантабыз да. Ошондуктан көз тийүү деген бар, бирок албетте анын баарынан кудай сактасын. Бекжан Байке аттуу колдонуучубуз экен, Шумкар жана Алтынбек экөө менен азыр кандай мамиледесиз? Сопсонун мамиледемин. Жолуккан жерден жыргайбыз, эстейбиз, каха тебебиз, жыргайбыз, каткырабыз дегендей. Болгон, алар башка балдар менен иштешип атат, мен башка өзүмдүн жумушум бар дегендей. Сонун эле мамиледебиз. Вип олигарх аттуу колдонуучу экен. Сонун. Тырмакты иштей берем деген адатыңыз бар болчу экен, ал адатыңыз калдыбы дейт. Калбайт да, ал өмүр бою калбайт да. Бүгүн ана калбайт. Ооба, уйга жүгүн салбайт. Уйга жүгүн салбайт. Анан апам дагы тыялган жок, келинчим да тыялган жок. Азыр кээде жантайым атат иштебе деп калат.
анткени алдагы чытейт да, 20-нчы. Аны урушсак алдагы биз урушуп кот, ошол убакта ойлоп калам, бирок ал жокто чытей берем. Эсен туруп аттуу угарманыбыз өкүнгөн нерсеңиз дейт жашооңузда. Эрте үйлөнбөгөнүм эле болгон, ошол эле. Эрте үйлөнүп алсам болмок, башка эчтеке өкүнбөйм, баары убак менен келатат. Кеч үйлөнгөндүн эмнеси жаман экен? Эми азыр мисалы үчүн кандай десем, убагында үйлөнсөм, убагында азыр көп балалуу болмокмун, жанагындай балалуу болуу бакытты эрте сезмекмин, ошол учурда балким эрте токтолмокмун. Эми азыр деле токтоло элекмин негизичи, бирок ошо эрте үйлөнбөгөнүм эле өкүнөм, а так баары жакшы, азыр деле кудайга шүгүр. Эми өкүнүчтүү эле эмес ал, ошондо эрте үйлөнүп албай деген эле нерсе да. Өкүнүп анан өкүнөм эмес, анчалык деле эмес. Өкүнүү жөнүндө суроо койгондуктан жөн эле ушуну айтып койдум, ошондуктан негизи эч нерсеге өкүнбөйм. Хотя деп койсом тамаша. Армыл быква дейт экен колдонуучу, окуш оор экен. Өкүл ата болгон кандай экен дейт? Жакшы да, өкүл балдарын жыргатат да. Өкүл балдарың болсо мен аны билдим, негизи даяр эмесмин деп эле жүрчүмүн да. Негизи эле даяр эмесмин, анткени мен өзүмдүн эле өзүмө деле өтүгө өкүл ата керек. Өкүл ата негизи атамдар шайлаган, бирок өкүл ата менен мамилебиз сууп муздап катышпай калганбыз да. Ошондуктан апамдар азыр кайра жаңы өкүл ата өкүл апа коебуз деп атышат, аны дагы көрө турарбыз. Бирок өкүл ата болгон жакшы экен, сый сонун мамиле, колуң узарат экен, ошол. Сөзүңүзгө аралжы, өкүл ата сизди мисалы өкүл ата кылып тандаш үчүн кандай критерийлерден өтүш керек? Албетте, мен жаным, мисалы үчүн менин азыр бир эле өкүл балам бар, Асылбек, өкүл кызым Айдана. Аны Асылбек менен 5-6 жылдан бери чогуубуз, анткени ал менин өзүмдүн тойлордо музыкантым. Аны беш колдой билем да, кандай бала, эмне болгон бала, ошондуктан жок эле дегенде 5 жылго дейм. 5 жыл жанында жүрүп кызматын кылып сиз таанышыңыз керек. Эми акыркы суроо кылалы, калгандары окшош суроолор. Өзгөчөрөөктөр. Шарипов аттуу колдонуучубуз Google'дан акыркы эмнени издедиңиз эле дейт. Да, телефонду караш керек, анткени мен күнүгө эле Google издейм да. Мен өзүм баягы маалыматты бат-баттан топтогонду жакшы көрөм да, ошондуктан бир нерсени түшүнбөй калсам дароо Google эстедим. Эмнени издегем? Коронавирусту. Жок. 1989 жылы Афганистанда тайфун аттуу операция болуптур. Орустар Афганистанда тайфун операциясы, баягы афгандар менен бүттү биз. Согуш тоттоп коюп, анан кайра афгандарды талкасаштыр да, ошол жөнүндө маалымат издегем. Ошол жөнүндө маалымат. Көчө. Эми ушун менен социалдык тармактагы суроолорду жыйынтыктай туралы. Азырынча WhatsApp деле окшош. Эми атайын биздин өзүбүздүн рубрикабыз бар, бал суроо аттуу. Кичинекей бөбөктөрүбүздөн келген суроолор бар атайын. Аларга так жана туура жооп бергенге даярсыз? Аларга эмне жок деп коюбуз. Кеттик. Ал үчүн наушникти такшыбыз керек болот. Кулактыктарыбызды даярбыз э? Немесе биринчи суроо. Бетиңизди кантип жууйсуз деген суроо жаңырды. Биринчи кое берсең дагы бир жолу. Бетиңизди кантип жууйсуз дейт. Бетиңизди кантип жууйсуз? Монтер эле. Биринчи колумду жууйм, анан бетимди жууйм. Ооба. Аялыңыз сулуу же сиз сулуусуз? Мен да койсом. Албетте келинчегим, биз болсо маймылбыз да. Кийинки суроо. Чыпалак батырга чыгасызбы? Эми теңелбейм. Ооба. Сонун жооп болду. Кийинки суроо. Тилиңиз канча сантиметр? Мен тилим узун деле эмес, кээде узун болуп кетет. Кээде. Тойлордо узун болуп кетет. Узун маалында канча сантиметр, кыска маалында канча сантиметр? Узун маалында 7.5, кыска маалында 7 деп коюшум. Кийинки суроо. Сизге эмнеге менин атамдыкындай мурут чыкпайт? Ошо мурут чыкпаган үчүн мурут чаптап ойноп жүрөбүз да. Сиз аялыңыз менен урушуп кетсеңиз, ким эр утат? Кимдер көбүрөөк утасыңар? Мен күнөөлүү болгондо дагы аялым, күнөөлүү болгондо дагы аялым утат да, анткени баары бир кечиримди биз сурап биринчи кадамды биз кылабыз, антпесек тамак жебей калабыз. Тамак жебей калабыз, үйгө жатпай калабыз.
Чоңайгандан кийин ким болот? Чоңайгандан ким болосуз? Чоңайолчу биринчи. Чоңойлекпиз азырынчай. Чоңайганда көрөсүз. Чоңайганда көрөсүңөр. Башыңызда канча чач бар? Башыңызда канча чач бар? Жанагы жомок бар эмеспи? Асманда канча жылдыз болсо ошончо чач бар дегендейчи. Ошондой эле го дейм. Чачымды эле санап көрбөптүрмүн. Эми ушу менен бал суроо рубрикабыздагы жыйынтыкталат. Суроолор жактуу бөлөктөрүбүздөн. Кимдин балдары болду ким булар? Ар кимдин балдары негизи. Бардыгынын ата энесин тааныбайбыз. Эми акырындан эрке сары долбооруна өтө турган болсок, сиздин акыркы ийгиликтүү болуп иштеп келаткан ишиңиз эрке сары долбоору. Ал тууралуу биринчи айтып өтсөңүз, максатыңыз кандай эле жана ошол долбоордун инициатива демилгеси ким тараптан болду эле? Демилгеси өзүм тараптан болду. Анткени буга чейин кыргыз телевидениясында көп эле баягы кечки берүүлөр көп эле чыгып келген, шаңдуу, оюн зоок дегендейчи. Ошонун баары менин көңүлүмө жакчу эмес да. Анткени бирөөнүн декорациясы начар болсо, бирөөнүн жанагы тартуу иштери, съемкасы, картинкасы начар болчу, бирөөнүкү конкурстары начар болчу, бирөөнүкү алып баруучусу начар болчу. Ошондуктан баягы биз баардык нерселерди анализдеп көрдүк. Кыргызстандын телевидениясындагы эмес, чет өлкөдөгү, мисалы үчүн Вечерний Ургант шоу, Джимми Фэллона, Студия Союз деген баардык кечки шоунун баарын карап көрдүк да, анан ошолордон ар бирөөнүн бир бирден конкурс, бир бирден сапат, бир бирден техникаларын алып отуруп, анан ушу эрке сарыга чаптадык да бүт баарынчы. Анан өзүмдүн кыялымда бар болчу, баягы актерек актерек деген долбоордон кийин эле ушу музыкалык оюн зоок ачсамбы, ырчыларды алып келип бир тамашага салсамбы, ырчыларды кыйнасамбы деген көптөн бери. Анткени Киллер караоке аттуу долбоор бар, ал дүйнө жүзү боюнча бар. Америкадан чыгып анан Азияга тарап, Россияга тарап дегендей. Санжан Мыкыевтин ошондой экстрим караоке аттуу долбоору бар болчу баягы, ошонун аналогычы. Анан ошол жакта жөнөкөй эле ырчылар келип ырдачу да, ал эми ырчылар калыстар тобунда отурчу. Анан комментарийлерин окусам көбүнчөсүнүкү ушу ырчыларды ушинтип өздөрү кыйнаса болмок, булар байкуштарды кыйнабайбышы менмен деген. Анткени азыр ырчылардын жашоосу элдерге өлө мындай, кандай десем, шоколад да. Тойлордо жүрсө элдин баары жаман көрөт. Албетте сен үйдө отуруп мойнунда кредит болсо, карызың болсо, анан кар күрөш керек болуп атса, нерв болуп атсаң, анан инстаграмдан ырчылар жыргап чыгып атса, аларды жаман көрөсүң да. Ошон үчүн хейтерлер ошон үчүн пайда болот да. Анан ошондой жыргап жүргөн ырчыларды алып келип туруп кыйнайлы деп баягы ушундай ачканбыз. Негизи эң башында мындай болчу да. Негизи эң башында 10 кастингден 10 ырчы элден чыккан ырчыларды тандап алып туруп, анан ошол элден чыккан ырчыларды ырчылар менен таймаштыралы дегенбиз да. Анан ойлоп отурсак, анын баягы түйшүгү көп экен. Анан кастинг өткөрүп, анан ырчыларды ар бир ырчыга, ар бир келген конокко тандап дегендей. Анан ойлоп отурсам, элден чыккан ырчы, элдин балдары деген өзүм эле экенмин да. Өзүм эле таймашып көрөйүн деп чечтим. Албетте негизи долбоордун аталышы элдин балдары болчу, анан кийин эрке сарыга өтүп кеттик. Мындай буюрса жыйынтыгы жакшы. Эми ошол эрке сарыга конокторду чакырып атканда кандай критерийлер менен, баардыгын эле чакыра бересиңерби, же бул шайыр, бул тамашаны көтөрө билет деп туруп ошого жакшы чакырасыздар? Албетте, антпесе деген кээ бир ырчылардын энергетикасы жок, кээ бир ырчылар деген шаңдуу эмес, кээ бир ырчылардын импровизациясы жок. Бирок албетте ар бир чыгарылыштын алдында жакшыраак репетиция кылып туруп чыгарып атабыз ырчылар мененчи, антпесе ырчылардын баары ит эле болот. Мен билем эле ырчыларды. Ошондуктан даярданып алдын ала момундай болот, момундай болот, болжол менен момундай болуш керек деп анан чыгарып атабыз да. Анан ырчыларды тандаш керек албетте. Тандабасаң болбойт. Кээде тойлордо келип алып мени качан чакырасың деген ырчылар болуп атат. Ырчылардын эмесине карайбыз, талантына карайбыз, харизмасына карайбыз, тамаша көйлөгүнө карайбыз жана албетте элдин оозунда жүргөндүгүнө карайбыз да. Антпесе мүмкүнчүлүк калган ырчыны чакырсаң, бизге рейтинг түшүп калат. Анткени просмотр болбойт, элдер көрбөйт деле, элдер кызыкпайт деле. Ал эми элдер сурап аткан ырчыларды чакырсаң, анан бизге деле баягы элдер көп көрсө деген ниет да бар деле. Ошол эрке сарынын ичинен шоквак конкурсуна көбүнчөсүн репетицияда канча жолу даярданып, канчанчы? Ал репетиция эмес, ал дароо эле тартылат. Ал даярдыгы жок, анткени ал чыгып аткан текстти авторлор эле билет, жазып аткандарчы, мен деле билбейм да. Ошондуктан ал баягы бир дубль менен тартылат.
Ошондуктан кээде 6-7 жолу токтотса дагы эфирде бир 2-3 жолу калтырып коебуз да. Эми ошол тартып атканда мисалы баягы конкурстар ирээти менен кетип атпайбы? Бирок тартып атканда ыңгайлыгы конкурстардын ирээтини менен ирээти жок өзүңөр ыңгайлуулугуна жараша турат. Анткени камералар деген ар кандай турат, анткени свет ар кандай турат. Ошондуктан биринчи мисалы үчүн эң башында саламдашуудан кийин интервью тартылат, интервьюдан кийин тапкан тапалак, тапкан тапалактан кийин анан шок факттан ишилса ар кандай тартылат да. Өзүбүзгө ыңгайлуу кылып эмесин түзүп алганбыз, баягы таризинчи, ошо таризге карап анан тартабыз. Анткени камералардын жылдырышы, светтердин коюшу эле ар бирөөнүкү бир 15 минут 20 минут алат. Болгон бул суроону бергеним акыркы ошо Гүлжигит Калыков менен болгон эфирде белек берип жатканыңызда костюм экен дагы, андан кийин кайра чечип калган экен. Жок жок жок, баардык берүүлөрдө ошондой. Баардыгында ошондой. Белек берип атканда костюм кийип алам, ойноп атканда чечип салам, баардык бүт баарында ошондой. Ал эме ляп деле эмес ал. Эң сонун эми биякта өзүбүздүн атайын сиздин сөздөрүңүздөн куралган блиц суроолор бар. Бул акыркы конкурс десек дагы болот. Конкурс эмес, мындай жөнөкөй эле сиз үчүн сурамжылоо. Эң башында бул образдардан баштайлы, анан бат баттан эле ирет менен кете беребиз, салыштырып эле аягына чейин. Быштак же жомарт? Жомарт. Жомарт же тамашоо? Тамашоо. Тамашоо же эле эмне дейт? Эле эмне дейт? Эле эмне дейт же жубайыңыз? Албетте жубайым. Жубайыңыз же апаңыз? Албетте апам. Апаңыз же Мирбек Атабеков? Апам. Апаңыз же Реал Мадрид? Апам. Апаңыз же Эрке Сары? Апам. Апаңыз же Бир-бир студиясы? Апам. Апаңыз же үй бүлөңүз? Апам. Ушуну менен блиц суроолорубузду аяктады. Мен негизи Мирбек Атабеков деген эмнеге атамды кошуп койгон? Атамды кошуп койгонсуңар. Болгону интервьюларыңызда көбүнчөсүн ошо апаңыз тууралуу сөз кылыптырсыз. Апама жакынмын да, бирок атама деле жакынмын. Эң аягында айтайын анда. Апаңыз же атаңыз? Апамды койсун. Бир бир апаңыз. Эми WhatsApp'тан келген дагы бир бирөөсү бар экен. 5802. Канча тил билесиз дейт? Эки эле тил билем. Кыргызча, орусча. Кыргызча, орусча, анан балдардын тилин билем. Өзүмдүн балдарым үчөө. Англис тилим болсо мындай жанагы эме менен, сөздүк менен анан түшүндүрө алам да, мындайчы. Эркин сүйлөп көрөлөкпүз. Эми баягы коноктон конокко деген рубрикабыз бар. Башында түшүндүрүп кеткен сыяктуу эле. Мурунку коногубуз Эркин Парпиев, актер, танысаңыз керек. Ал кишинин тапшырмасы эркектерге 10 отжимание. Кыздарга эмне деле? Анекдот. Кыздарга антип өттү деле. Мен кыздарды тандайынчы деп коесуңбу? Анткени албетте 2 күн мурун футбол ойноп бутумду кокус сатып алгам, азыр аксап жүрөм. Машинемден газын тээп албай, акырын айдап кыймылдай албай отурсам, тура албай турсам отура албай жүргөн кезим, ошондуктан отжимание жок эле. Кыздардыкын тандап антип айтып туруп коеюн, бирок антип эстеш керек азыр. Эстеш керек. Бир мүнөт сүйлөп турбайсыңбы эсеп? Сиз анекдот эстегиче негизи эле баардык чыгармачылыктарыңарды, чыгармачылыгыңызды кошуп келип туруп, эң негизгиси жандан бери айтып кеттик. Албетте вайнды эсептебесеңиз анда эле кошо туралы. Вайнер, тамада, алып баруучу, актер, тамашоочу, монтажер, режиссер ушунун баардыгынын ичинен кайсы кесип сизге эң жакын, купулуңузга толуп, сиз өзүңүз рахат алып кылган иш? Актерлук менен монтажерлук, анан режиссерлук. Бирөөсү. Бирөөсү жок экен, бүт бар эле экен го. Албетте ал бирди кошуп көрөйүнчү, сиз тандайт болушуңуз керек. Атанын образы. Атанын вот ошону ойлонуп албай калдым да. Ал албетте кесип эмес, бирок бүт бардан аталып тандайм, анткени ата болгондон кийин калган нерсенин баарын бир тыйындык да. Так, анекдотуңузду ойлонуп бүткүчө анда дагы бир суроо берели. Негизи эле баягы анекдот ойлонуп туруп эле суроо берсе болуп атпайсыңбы? Эфирдин башында айтып кетип атпайсызбы, баягы баналдуу суроолор болбой, жакшынакай суроолор болсо депчи. Анан буга чейин көптөгөн интервьюларга барып жүрөсүз. Ошол интервьюлардан же бүгүнкү эле интервью болобу, баардыгын бириктирип келгенде мисалы менден эмнени сураса деп ойлоп жүрсөңүз, бирок ошону сурабай кой деле. Айткыңыз келип интервьюларда сурабай жүрөт. Интервьюлардабы? Интервьюларда сиз аябай дайыма айтам, ушуну айтсам, ушуну сураса экен деп келесиз, бирок сурабай коет дайыма. Кино сфера жөнүндө
киносферанын абалы жөнүндө, кино жөнүндө көбүрөөк сурашса, мисалы үчүн ошол эле шоу бизнес жөнүндө. Анткени көбүнчөсү баягы юмор жагына карап эле, баягы мен долбоорлордун үстүндө эле суроолор болот да. Ал эми өзүмдү мен албетте кино тармагында көбүрөөк билим алгандыктан, ошондуктан кино жагынан суроолорго жооп берсем деген ойлор бар. Кыргыз маданияты жөнүндө ошол нерселер. Ал эми анекдотту баштай берем мен, э? Эми болот экен да. Бир кыргыз алтын балык кармап алат экен да. Анан алтын балык кармап алып, так, мен сени сууга бышыртып жесемби же куйкалап жесемби деп атса, алтын балык сүйлөйт экен да. Мени кой берчи, мен сенин каалаган үч каалооңду аткарам дейт экен да. Так, мейли анда, мейли, каалооңду аткарам да. Так, биринчиден Кыргызстан жолдору оңолсун, депутаттар ак иштесин, анан эч ким пара албасын, коррупция жоголсун десе, тиги балык пияз менен деп коет дейт. Кандайча пияз менен десе, пияз менен куруп жеп салчы деп коет дейт. Бул баягы биздин КВН ойногон тамашабыз болчу, анан анекдот дегенде эле эсиме келип кетти. Ушул эми ушул жерден эле кайра уландысы кийинки келе турган коногубузга сизден тапшырма. Мүмкүн логикалык суроо болобу, мүмкүн жөн эле суроо болобу сизди кызыктырган, же ушул сыяктуу баягы бир нерсе кылдыра турган тапшырма болобу? Эрке сарын тама эмелеринен тапшырмаларын берип коюп эмби? Кааласаңыз. Албетте бул баягы кыз конок болобу, эркек конок болобу, бирдей эле болсун. Кийинкиси эркек болот. Кийинкиси эркек болсо ырчы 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 болот. Ырчы болсо өзүнүн бир ырын, өзүнүн бир ырын сөзүмө сөз орусча которуп урдасын, сөзүмө сөз. Же болбосо ошол ырларынын үндүү тамгаларын ө тамгасына, ө тамгасын кош, мисалы үчүн сары ойдун гана салкын айттоосунан десе, ө тамгасын койсо сөрөйдөн көнө сөлкөнөй төсөнөн болуп калат да. Ө тамгасын кошуп ырдасын бир куплетин. Бир сабын ө тамгасын, бир сабын ү тамгасын, бир сабын ы тамгасын, бир сабын и тамгасын. Ох, өлө татаал болуп кетти. Эми ырчы болсо кылсын да ошо. Тапшырма түшүнүктүү, анда эң сонун тапшырма болуш керек. Эми аткаргандыгына жараша. Жок болсо ошол өзүнүн белгилүү ырын орусча которуп сөзмө сөз ошол жерден дароо эле которуп урдап берсин. Эң сонун эми баягы убакыт учкан самолет деген сөз, ракета. Мындан кийин эми ракета да болсун. Биздин өзүбүздүн эфирге берилген саатыбыз дагы аяктап калды. Сизге биринчиден эркин микрофон берели дагы, андайын акырындан омин кылалы. Жакшы, чакырганыңарга чоң рахмат, дагы көп чакырып тургула. Мен автопортретим дагы толук түзүлүп бүтө элек. Албетте, бир саат жетишсиз. Ооба, бир күн кечке сүйлөшөсөк да жетишсиз, анткени адамдын өзүнүн баягы табигаты чытырман токой эмеспи? Баарыңыздарга чоң рахмат, биз менен болгон угармандарга, суроолорун берип аткандарга, угуп тургандарга, койчу которчу муну дебей которбой аягына чейин уккандарга баарыңыздарга чоң рахмат. Ар бир үйдө албетте токчулук болсун, молчулук болсун. Кыштан мынакей аман эсен чыгып келатабыз. Алдыда жаз, демек жакшы маанай, жылуу аба ырайы, сонун күндөр. Баарыңыздарга жакшы күндөрдү каалайм. Ошол сиздин дагы алтындай болгон убактыңызды атайын бөлүп келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы Манас радиосунун жамаатынын атынан, ошондой эле автопортреттин кызматкерлеринин атынан дейинчи рахмат. Жана сиздин алдыңкы долбоорлоруңузда, алдыңкы иштериңиздин баардыгында көрүүчүлөр көп болсун, көрөрмандарыңыздар дагы деле арта берсин. Эң негизгиси үй бүлөңүздү, балдарыңыздарга ден соолук, албетте бакыт каламакчыбыз. Бүгүнкү эфир сизге жакты деген ишеничтебиз. Жакты, тердеп кеттим мен. Эң сонун эми сизге ийгилик каалайлы дагы, ушуну менен эфирди жыйынтыктайлы. Башканы коюп Манастук, эмки шейшембиде угушканча сак саламатта туруңуздар. Манас FM'де автопортрет уктуруусу.